Саламатсыздарбы? Эфирде күндүн темасы, студияда Сагынбек Абдыкалыков. Окумуштуулардын, сейсмологдордун, астрономия боюнча адистердин, ушул менен бирге бир топ аалымдардын бир нече жолу эскерткендигине карабастан, калк арасында 21 декабрда акыр заман болот экен деген пикирлер таркабай койду. Ал эмес 21 декабрдагы окуяга карата даярданып алгандар дагы жок эмес. Бирок тилекке каршы айрым адамдар акыр заман болбойт. Тетиризинче алтын доор башталат деген пикирлерди дагы айтып жатышат. Мына бүгүнкү кырдаалды түшүндүрүү максатында биз студиябызга аалым Чубак Ажы Жалиловду, Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин калкты жана аймактык коргоо бөлүмүнүн ага офицери Азамат Койчубековду жана Жусуп Баласагын атындагы саламатсыздарбы? Эми Абакир мырза, Azaman ayın getirinin gelip çıkışı bu негизги 4 туура эмес берилген маалыматтарды көбүртүп жабыртуунун натыйжасында пайда болуп атат. Бул маалыматтардын келип чыгышынын биринчи себеби бул парад планета деп айтылат. Бул парад планета деген бул ошо күндү айланып жүргөн 9 планета ошол күндүн айланасынын бир тарабына өтүп калган мезгилдерди бул парад планета деп айтышат. Бул парад планета бул мына акыркы 3000 жылдын ичинде бул 24 жолу болуп өткөн. Мына ал бизге белгилүү, илимге белгилүү так аныкталган парад планеталардын бири бул 1124 жылы болуп өткөн парад планета. Бул парад планета мезгилинде бир дагы эч кандай өзгөчө кырдаалдагы же болбосо өзгөчө кокустан пайда болгон, капстан пайда болгон кубулуштар пайдага катталган эмес. Ал кезде астрономия илими дагы бардык ошол кездеги маалыматтар сакталып калган, бирок анда эч кандай маалыматтар байкалган эмес. Андан кийинки парад планета 1982 жылы болуп өткөн. Бул парад планетанын болуп өтүшүндө америкалык астрофизиктер Плейзмент жана Кремерлер бул парад планета жөнүндө бир топ илимий негизден бир аз четтеп кеткен маалыматтарды таратып, бир топ элдин арасында бир топ мындай туура эмес пикирлерди пайда кылган. Мына ошол парад планета жөнүндө бардык ар бир минутасына, ар бир саатына болуп өткөн кубулуштарды бардыгы такталып жазылган. Бул жылы дагы эч кандай башка жылдардан айырбаланбаган эле жылдар болуп өткөн. Мындай кубулуш айтылган жок. Айтылып жүрөт го, комета убийца депчи. Ал жөнүндө айтабыз азыр. Ал жокпу жакын арада? Жок, ал эми ушул эми мына быйылкы жылдагы айтылып аткан парад планетаны бул парад планета деп айтканга да болбойт. Себеби бул жерде күндүн айланасында төрт гана планета келет дагы. Бул илимде, илимий деңгээлде буну парад планета деп айтууга да болбойт. Эгерде бул күндү биз парад планета деп айтчу болсок, анда бүгүндөн баштап эле ушул парад планета деп айтса болот да. Себеби ошол 21 декабрда планеталар кандай жайгашса, бүгүн деле ошол эле абалында жайгашып турат. Ана бул дагы эч кандай өзгөчөлөнгөн кубулуш эмес, бул жаратылышта дайыма кайталанып турчу кубулуш бул. Корко турган эчтеке жок. Мында адамдарды түйшөккө алып келе турган өзгөчө кубулуштарды мындан күтүүгө болбойт. Эми Азамат мырза, бул кандай деңгээлде жаратылыштын кубулушу, мисалы үчүн жаан чачынбы же жер титирөөбү, бул дагы кандай деңгээлде ошо жер планетасынын кырсык алып келиш ыктымалда, мындай кабар жокпу? Азыркы биздин учурда андай кабар жок, эч кандай андай маалыматтар жок. Ал эми жер титирөөнү болот деген маалыматтар болсо, бул азыркы күндө өнүккөн мамлекеттерде да так айтыла албайт. Бул кайсы жерде кандай магнитудада жер титирөө болору тууралуу бул жөнүндө баягы дүрбөлөңгө түшүп ушундай жер титирөө болот экен деген маселе бул туура эмес деп ойлойм. Эми бир чоң куюм болуппу, бир жак катуу шамал болуппу дегендей бир мындай деле бир белгилери барбы? Азыр эми биздин өзүбүздүн министрликтин гидрометеорология борборунун маалыматтарына таянсак, декабрь айында андай деле кубулуштар күтүлбөйт. Жаан чачын баягы жылдагыдай эле ай арасы деген мурунтан болуп келаткан процесс, бул ай арасында боло турган жаан чачындар эле мына 12-15 штормовой болду берип атат азыркы күндө.
ошол эле болсо анда мындай катуу бир боло турган кулуштар байкалбайт. Эми урматтуу ажа, мына шариатта айтылат го, акыр заман болорун Кудайдан башка эч ким билбейт деп. Анан эле 21 декабрда акыр заман болот деп эле элдин айрымдары дүрбөп атат. Буга кандай карайсыз? Бисмиллахир рахманир рахим. Акыр заман болорун эч ким билбейт, бирок ошол акыр замандын белгилерин Кудай Таалам бизге кабар берген. Албетте ошол белгилерди көрүп билип тургандан кийин ошол акыр заманга даярдангыла деп. Акыр заман экиге бөлүнөт. Бул ар бир адамдын өзүнүн акыр заманы, андан сырткары жалпы инсаниятынын акыр заманы деп. Ар бир адамдын өзүнүн өлүмүнүн келүүсү бул ар бир адамдын өзүнүн акыр заманы болсо, ал эми жалпы акыр замандын өзүнө тиешелүү таандык белгилери бар. Мунун кичине белгилери азыркы учурда жер шаарында көптөр орун алган. Мисалы үчүн аялдардын жылаңач, жарым жылаңач болуп кеткендегиси, базарлардын көбөйгөндөгүсү, балдардын ата-энесин укпай койгондогусу, ошол сыяктуу жанагыдай бир адамдар үй салып жарышкандагысы, дүйнө мүлктүн адамдарды көп жайылгандыгы, айтор ушул сыяктуу көптөгөн себептери, белгилери азыр жарыкка чыккан. Жарыкка чыгып да турат, мына ушул күндөрдө мына ушул маселелер бар. Бирок кыяматтын, акыр замандын эң чоң белгилери, 10 белгиси бар. Бул эң чоң белги деп айткандагыбыз мына ушул кыяматтын алдында боло турган белгилер деген сөз. Пайгамбарыбыздын осуятында кыяматтын 10 белгиси мончок катары тизилип турат. Ошол мончок үзүлгөндөй болуп, жанагы бир таш түшкөндөй болуп, кыяматтын эң чоң белгисинин бири, алгачкысы Даджал чыккандан баштап, бардыгы ошол мончок чачылгандай болуп, бирден-бирден жиптен суурулуп түшкөндөй түшүп бардыгы боло берет деп келет да. Мына ошол чоң белгилердин бири али күнгө чейин жарыкка чыккан жок, болгон жок. Демек азыркы күнгө чейин биз эртең кыяматты болот деп айткандан алыспыз. Бирок муну менен кыямат болбойт деген сөз туура эмес. Ар бир мусулман кыяматтын болорлугуна ишенүүсү керек. Ошонун белгилери болот. Кыяматка даярдык көргөндө кебирлер ширинка алып, кебирлер шам сатып алып, кебирлер сууда топтоп атат, бирок аны менен эч кандай жыйынтыкка келбейт. Адам кыяматка даярдык көргөндө ыйманын чыңдап, Кудай Таалага ишенип жашоосун шарият менен жашаганга аракет кылуусу керек болот. Бирок мына ушул күндөрү кыямат боло коет дегенден өтө эле алыспыз. Себеп дегенде кыяматтын 10 белгисинин кээбирлери бир канча жылдап убакытка созулган. Мисалы үчүн Даджалдын келүүсү, Иса пайгамбардын түшүүсү, андан мурдагы кичине белгилердин акыркысы Имам Махдидин жарыкка келүүсү, айтор ушуга окшогон кээбир процесстер булар бир канча убакытка жылдап айлап созула турган убакытка созулгандыктан биз так кесе айта алабыз, эртең кыямат кайым болбойт. Бирок мындай бир көз ачыктардан эмес, бакшылардан эмес, же жана аалам сырларында чыгып аткан жанагы бир топ бакшылардын айткан эмес, балким мына бул кишидей болуп окумуштуу болуп кичине таңга тааныгандар бир физикалык кубулуштун негизинде же башка бир ошол сыяктуу бир мындай тажрыйбанын негизинде айтып, ошол 21 декабрда мисалы үчүн жамгыр жаат же болбосо мындай бир ар кандай бир табигый бир кырсыктар болот деп тажрыйба айтып, ошондой негизде айтса, же биздин жанагыдай бир өзгөчө кырдаалдар министрлиги булардын сөзүнө таянып айтса, анда биз да айтмакпыз, анда ошол отун сууңарды алгыла, балким 3 күн свет жок болуп калса анда шамыңа алгыла демекпиз. Бирок май элинин календары же Эшмат Ташбардын календары деген сөздөрдүн баардыгы суу кечпеген куруксуз бул эсептелет. Эч убакта мындай туура эмес диндердин, туура эмес агымдардын, жеке бир көз ачыктардын же жана биздеги зыйман эбилет деген теңирчилердин сөзүнө карап туруп эч нерсеге ишеничтин кереги жок. Расмий тараптарга илимий негизде айтылган сөздөргө ишенип даярдык көрсө болот. Мисалы үчүн жамгыр жайт деп бизге ошол жанагы кабар бере турган болсо илимий негизде, анда ошого жараша биз отундун үстүн кургактап тиги бут кийимдерди жалдоого алып кар эртерээк жатса көмүр алганда аракет көргөндөй эле маселе. Андан башка аракет көрүү таптакыр туура эмес. Эми Абакир мырза, ошо 21 декабрда планеталардын парады болот, 3 күн караңгы болот деген дагы окумуштуулар бар. Алардын маалыматтарын интернеттен окуп атабыз. Буга кандай өзүңүздүн пикириңиз? Мында бул караңгы болот деген мезгил бул күндүн тутулуу гана мезгилдеринде болот. Бул күндүн тутулуусу 21 декабрда болбойт. Планеталардын парад мезгилинде күндүн жаркыраактыгына эч кандай таасирин бербейт. Мына быйылкы эле 2012 жылы 6 июнь күнү күндүн дискасынан Чолпон планетасы өттү. Ошондо чекит, бир гана чекит болуп ал ошо күндүн бетинен өттү. Ал эч кандай күндүн жаркыраактыгына, күндүн жарыгына эч кандай таасирин бере алган жок. А бул парад планетада бул планеталар күндөн ары жайгашкан планеталар бар, күндөн бери жайгашкан планеталар бар. А бул күндүн жаркыраактыгына таасир этиши мүмкүн эмес. Эми караңгы болот деген мезгил да болушу мүмкүн. Мисалы бул түндүк уюлга жакын чекиттерде ал дайыма эле кайталанчу кубулуш
3 ayga чейин, 6 ayga чейин күн тийбеген мезгилдер болот. Андай жерлерде болот. А мисалы бизге окшогон орто кеңдиктерде күндүн караңгы болуп калышын күтүлүшү эч мүмкүн эмес. Бул астрономияда андай окуя болгон эмес. Эми Азамат мырза, мына айрым адамдар ширенкеден бери үйүнө топтоп коюшту да, күрүч, перловка, май жана башкалардын баарын топтоп даярдык көрүп коюшту. Эми буудайдагы товар, ширенкедеги товар. Айрым бир адамдар мына ушул товарларды өткөрүш үчүн ушул окшогон чууларды чыгарып жүрбөсүн, кандай деп ойлойсуз өзүңүз айтыш катарында? Бул баягы любой кырдаалда экинчи кесепети бул паника деп коебуз, бул дүрбөлөңгө түшүү. Дүрбөлөңгө түшүү. Любой бул кырдаалдын ушу дүрбөлөңдүү болуп эсептелинет да мунун баары. Баягы кырдаал өзү кандай кырдаал болбосун сабырдуулук менен баягы өзүн баягы кармап адам өз өмөтпөй сабырдуулук сабырдуулук кылып эле баягы дүрбөлөңгө түшпөй эч кандай иштеп болбосо бул эч эме жок деп ойлойм аны. Азыр анда биздин замандашыбыз бар, суроосун кабыл алсак. Саламатсызбы? Угуп атабыз сизди. Угуп атабыз. Угуп атабыз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык, бирок телевизордон арыраак турасызбы же радиодон? Чуар радиодон суроо берейин дедим эле. Бериңиз. Акыркы имам Махдин Никинсон пайдаланышынын кандай белгилери бар болушунун маалымат берип кетсеңиз. Рахмат, биздин дагы бир замандашыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Угуп атабыз сизди? Алло, суроо кетпей жатты го. Угуп атабыз. Угуп атасыңарбы? Угуп атабыз. Муфтиге суроо берейин дегем. Бериңиз. Анан мына акыркы заманда чубакка чыгып азан айтып калат адамдар деген ошол суроого жооп берип койсо муфти. Урматтуу ажы, эки суроо теңсизге келди. Эми ушуга кыскача жооп берип койсоңуз. Биринчиси имам Махди туурасында. Имам Махди пайгамбарыбыздын урук тукумдарынан болгон бир адам келип адилеттүү бийлик өкүм жүргүзөт, бирок бул адам алиге чейин келген жок. Бул ошол кыяматтын кичине белгилеринин эң акыркысы деп эсептелет. Кыяматтын кичине белгиси дегенде бул мындай бир майда чүйдө этибарга алынбай турган деген сөз эмес, балким кыяматтын алдындагы эмес, андан бир аз мурдараак келген белгилер деген сөз. Мына ошол кичине аламаттардын белгилеринин кичүүсү имам Махди. Бирок бул киши бул убакка чейин келе элек. Бул боюнча атайын эмгектер жазылынган, бир канча китептер жазылынып, кеңири маалымат берилинген. Тамчы гезитине бул боюнча мен эки жума мурда суроого жооп бергем. Ал эми экинчи жанагы кыяматтын белгилеринин бири адам шыбакка чыгып азан айтып калат экен деген сөз эң туура. Адам алейхиссаламдын бою канчалык бийик болгондугун бардыгыбыз билебиз. Адам барган сайын кичтерип баратат. Ал эмес Арстанбек Буйлаш уулунун өзүнүн жанагыдай акыр заман, зар заман деген эмгегинде дагы ошол акыр заман болордо кишилердин бою кичирет деген бир тема дагы маселеси дагы бар. Андыктан бул сөз чын. Адамзат барып кичинерип ошол жанагыдай шыбакка чыгып азан айта турган деңгээлдеги бир салыштырмалуулук менен айтылынган бир окуя деп айтсак болот. Чындыгында кечээки бир 50-жылдардагы ата бабалардыкындай келбет жок. Азыр кыргыздардын бардыгыбыз жана шлагбаум көтөрө турган болсок жарымында эле калып кала турган болуп жанагыдай пачкиленип кеттик дегенибиз туура. Бул деги эле биз эмес, бардык европалыктарга деле таандык тиешелүү көрүнүш. Бул кыяматтын белгилеринин кичине белгилеринин бири катары таанылат. Экинчи суроого да жооп бересизби дароо эле? Ошол экөөнүтөн кошуп жооп бердим, сизди кайрадан сүйлөбасын деп. Бирок айта кете турган нерсе, мени муфти деп кайрылдыңыз, рахмат. Мен азыркы учурда илим иштерине алек болуп турам. Муфти насип кылса 15-декабрда шайланат. Учурдан пайдаланып аларга да ийгилик каалап коелу. Рахмат. Абакир мырза, мына бирки жер оогунан чыгып кетиш ыктымал деген дагы пикирлер айтылып жүрөт. Буга өзүңүздүн оюңуз кандай окумуштуу катарында? Бул азыркы астрономия илиминде бул күндүн айланасында планеталардын кыймылы бүткүл дүйнөлүк тартылуу законуна негизделген. Бул бүткүл дүйнөлүк тартылуу законунда бул планеталардын массалары өтө чоң болгондуктан алар өзү миллиондогон, миллиарддаган жылдарга чейинки кыймылын алар өзгөртүшпөйт. Аларды өзгөртүш үчүн кандайдыр бир өтө жогорку башка планеталардын же болбосо башка асман тейлордун бир таасири гана алардын өзүнүн траекториясын өзгөртүп жибериши мүмкүн. Анан бул боюнча дагы бир маалыматты айтып жүрүшөт. Мына 21-декабрда жер күн системасы галактиканын экваторун аркылуу кесип өтөт деген. Бул туура эмес маалымат таратып жүрүшөт.
Bu yerde gün sisteması galaktikanın ekvatorundan kesip ötpeyt. Bu günü bizge gündün aylanasında oşo yer aylangandыкканда, yer aylanganda oşol gündün tuş görünüşü oşo galaktikanın экваторунда көрүнөт. Ал эми ошону айланып өтүп баратканда ошол галактиканы кесип өткөндөй болот. А чындыгында күн системасы бул галактикадан бир төбөл алыста турат дагы, ал эми галактикадан алыстап кетип атат. А бул жерде галактиканын экваторун кесип өтөт, түндүк уюлдан түштүк уюлга өтөт. Бул жердин магнит талаасын өзгөртүп берет деген сөз. Бул туура эмес маалымат. Өткөн жылы телевиденияда ушул жөнүндө маалымат элдин мында көңүлүн орнуп калды. Бул туура эмес маалымат кеткен. Бул күндүн Gün özü galaktikanın bir bölümünden ikinci bölümüne ötüp деген болбойт бул күндө. Азыр биздин замандашыбыз бар, саламатсызбы, угатабыз сизди. Алло. Угатабыз сизди. Алло, саламатсызбы. Азамат мырзага берейин дедим да, эме суроо. Бериңиз. Районунда тургун эле мен Панфилов районунда. Тоодо эмеде Тоонун учунда өрттөндү эле деп өткөндө ошо самолет жыгылды дейт, ошол туурабы туура эмеспи деген маалымат. Болуптур эми сиздин сурооңуз бир аз биздин темадан четтеп кетти. Самолет биздин экинчи замандашыбыз бар, суроосун кабыл алсак. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен кабыл тилегин айтайын дедим эле Чубак ажыга. Саламатсызбы, Чубак байке? Эң биринчи сиздин аябай сыйлайбыз үй бүлөбүз менен. Денсоолук, ишиңизге ийгилик, жана атайын бакыт коштосун демекчимин. Байланыш үзүлүп калды. Эми Азамат мырза, сизге дагы суроо берилбедиби? Жакын арада ушу жакын күндөрдө ушу бир самолет бир кыйроого учурап ушундай болду беле? Жок, андай маалымат жок. Кандай маалымат жок? Самолет кулаган кылдагы катталган жок. Андай маалымат жок. Урматтуу ажы, мына бирки айтылып атпайбы? Акыр заман болоордо күн батыштан чыгып калат депчи. Бул дагы ошол шарият боюнча алганда акыр замандын белгилеринин бири болуп эсептелмекчи да. Бул жерден илимди кандай деңгээлде байланыштырса болобу? Биз мусулман катарында Кудай Тааланын ар бир айткан сөзүнө, пайгамбардын ар бир осуятына ынанган адам катарында ал нерсеге окумуштуулар кандай көз карашта карайт, ага таптакыр деле мындай бир ошого байланып калбайбыз дагы. Пайгамбардын айткандыгы үчүн гана ошол нерсеге ишенебиз. Чындыгында күндүн чыгыштан эмес батыштан чыгуусу, жанагы планетанын өзүн тетир айланып калуусу бул ошол кыяматтын чоң белгилеринин эң акыркыларынын бирине кошулат. Бирок ошол эле убакта окумуштуулар ошону айтып, илими негизде далилдеп, жанагыдай өзүнүн огунан чыгып кетүү же тетир айланып калуу боюнча кайсы бир нерселер айткан болсо, биздин ошол ишенген, якин болгон, толук ыйман болгон ыйманыбыздын үстүнө мындай толуктоону гана бермекчи деп айтар элем. Андан сырткары бир маселе, эгерде илим туура изилденсе, туура бир илимий негиздердин негизинде айтылынса, эч убакта шарият өкүмдөрүнө каршы келбейт. Болгону илимдүүлөр менен жанагы диндин ортосундагы мындай өкмөттүк жанагы светтик илимдер менен кээде ажырым болуп калгандагысы мына ошол илимди туура эмес аныктап алгандан, же болбосо айтып аткан шарият айткан молдекелер шариятты туура эмес айтып алгандан гана дал келбестик болуп калыш ыктымалы бар. Абакир мырза, өзүңүздүн кандай пикириңиз бар? Эми бул маселе боюнча астрономия илими жана айтып кетпедимби, бул планеталардын кыймылы бул бүткүл дүйнөлүк тартылуу күчүнө байланышкан. Ошол бүткүл дүйнөлүк тартылуу күчүнүн аракети менен күнгө бардык планеталар күнгө тартылат. Планеталар да өз ара бири бирине тартылышат. Ошолордун натыйжасында булардын кыймылы аныкталган. А эгерде булардын жанагындай күн чыгыштан күн батыштан күндүн чыгып калышы деген качан гана ошол планеталардын кыймылы өзгөрүлгөн мезгилде гана болушу мүмкүн. Ал эми алардын өзгөрүшү үчүн өтө жогорку чоң таасир керек. Башка планеталардын же болбосо башка асмантелебиздин таасири гана ошол башка жактан чыгып калышы мүмкүн. Бирок бул азырынча мындай илимде катталган эмес, андай кубулуш жок деп эсептейт илим тарабы. Азамат мырза, мына бүгүнкү күндө Россиянын айрым бир шаарларында жанагы шамана деп коет го, свеча 70 рубльга чейин жетти дейт. Ошондо биздин акчага отурсак 105 сомдо. Бул качан ушундай болчу эле. Эми ушуга окшогон чууларды ким таратып атат? Анан кийин ушул чууларды басуунун өзүнүн да бир кандай деңгээлде жолу болсо керек. Ушул мамлекеттик деңгээлде сиздердин деңгээлиңиздер да көтөрүлүп атабы? Бул боюнча азыркы эмеде биздин деңгээлде маселе көтөрүлө элек. Себептен бул оору жок маселе. Мунун көтөрүлүүнүн эч кандай кажети жок деп ойлойм. Элге дагы ушул учурдан пайдаланып айтып кетким келет эле, баягы
hiç kanday bayağı, jana aytkanda panika degen, panika aldırbay. Şuna çok baykam aytkanda sabırdulluk menen bayağı ar bir maseleni bayağı tura baalındap, bul bayağı керкес баягы сатуучулардын болуп кылып аткан болуш баягы ойлор болушу мүмкүн, баягы ушундай болуп кетиши мүмкүн экен, алгыла тинкин бирөө өзүнүн товарын сатып жүргөн баягы өзүн өткүсү жолун издеп аткан чыгар. Бирок эч кандай баягы азыркы учурда мамлекеттик деңгээлде эч кандай бул боюнча иштер өткөн жок, бизге муну орду да жок иш алып барууга. Чубак ажа, мына ушу акыр заман боюнча маалыматтарды таркатуунун эки бир кызыктуу жактары бар экен да. Ушу адистердин айткандарында биринчиси бул интернет. Анткени интернетке канчалыкка чейин көбүрөөк кирсе, ушунчалыкка чейин пайда көбүрөөк түшөт экен. Экинчиси жанагы товарларды өткөрүш керек. Эми ушу жалган маалымат тараткандыгы үчүн шариятта ушу кандай жаза берилмекчи, дагы кандай күнөөсү бар ошонун деги эле. Албетте биринчи кезекте жалган кабар таратып адамдарды дүрбөлөңгө салуу, адамдардын көңүл кушун кетирүү, аларды коркутуу бул шарият тыйган иштердин катарына кошулат. Эгерде кайсы бир адамдардын, айрыкча мусулмандардын көңүлүнө оорлук келтирсе, алардын тынч жашоосун буза турган болсо, бул кыяматта чоң күнөөлөрдү кылган инсандардын катарына кошулат дагы. Балким мына ушул адамга жаза катарында бул дүйнөнүн өзүндө эле бир канча жаза колдонулушу мүмкүн. Андан сырткары ислам соту мына ушундай ушак таратып, айың таратып адамдарды коркуткан адамдарга сөзсүз түрдө тиешелүү жазасын берип, балким көп жылдык камоо менен, эгерде ушунчалык деңгээлде көп коркута турган болсо, балким ошол адамдын өзүн даргасы өлтүрүү менен жаза колдонуусу ыктымалы бар. Азыр биздин замандашыбыз бар, саламатсызбы? Угатабыз сизди. Угатабыз. Алло. Угатабыз. Салам алейкумдар. Алейкум ассалам. Мен төрттүгү чубак ажыга сооролдагы эле. Бериңиз. Кийинки кесе балким болдолорду жаңалапсыңар деле асылып калдыңар. Эми сизге мамиле сала берейин. Тиги илгери мында 500 жыл бурда акытетик ресторанабызды кийинки банкалар жерде кандай жокко чыгарасыңбы? Эми эми ошону айтканды силер айтып бере аласыңарбы? Бул биринчи суроом. Экинчиси сиздердин окумуштууга мокүн жылдык мокер календарды жана майя календарын кандай түшүндүрүп бере аласыңар? Ошол 13,000 жыл бою кайсы күнү күн тутулат, кайсы күнү ай тутулат, ошондон бери бүт айткан экен. Мен буга жооп бербейсиңер ушул суроого. Рахмат. Буюрса баардык суроолоруңузга жооп беребиз. Биздин урматтуу ажы, мына биринчи суроо сизге берилди. Ванганын айткандары бар деген пикирлер айтылып атат. Эми азыр биздин дагы замандашыбыз берген суроосун кабыл алып койчу. Саламатсызбы, угатабыз сизди. Бере алайынбы? Бере бериңиз, ооба. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Мен суроом чубак ажы дамлага эле. Бериңиз. Мен Оштон берип атам, Оштон. Бериңиз, өзүңүздү тааныштырып койсоңуз дагы болот. Дамла, мынтип эле айтып койсоңуз болбойбу? Адамдарды дүңгөлөңгө салып мынтип айтсаңыз, Оштон шам, пам, уун, сун да жоголуп кетти го. Дамла, сиз буну билип турасыз. Акыркы заманды факат дин деле аны Аллахтан башка бирөө билбейт. Онтип дөңгөлөңгө салганда мына Оштон бар жок жоголуп кетти го. Ушу телевизорлор эле бар жокту адамдарды кипич кылып атат да мынтип. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио көрөрмандар, мына бүгүн күндүн темасында акыр заман айдын кептеп биз бекеринен теманы коюп аткан жерибиз жок. Биздин максатыбыз ушу элди тынчтандырып 21 декабрда эч кандай акыр заман болбойт деген пикирге келип атабыз. Бияка келиш үчүн дагы көптөгөн окумуштуулар менен, көптөгөн адистер менен сүйлөштүк. Ошолордун арасынан мына биз өзүбүздүн студияга адамдарды чакырып атабыз. Айтаарыбыз ушу 21 декабрда эч кандай акыр заман болбойт. Мына ушул тууралуу кеп болмокчу. Урматтуу ажы, мына өзүңүздүн пикириңиз кандай ушул боюнча? Оштон айткан бир тууганыбыздын сөзү эң туура. Бул кыяматтын качан болорун, так болорун эч ким, кудайдан башка эч ким билбейт. 21 декабрга эч кандай кыямат болбойт. Жанагы кызыл кызыл кекиртек кыйла жерге секиртет деп ошол жана кекиртектин айынан соодасын өткөрүү иретинде айтып аткандардын келбези, ага ишенбеңиздер. Эгерде бир атайын биздин расмий тараптар гана кабар берген болсо, ошого жараша даярдык көрүү керек. Бирок аны кыямат деп мындай болжолдогонго болбойт, балким жаратылыштын бир кубулушу катарында гана болжолдошубуз мүмкүн. Демек сиздин айтканыңыз туура. Ал эми Нострадамус жөнүндө айткан, Ванга жөнүндө айткан биздин угарманга айтаарым,
Siz hiç kanday açığı kaldırmanız, hiç kanday açığı menden hiç kanday ilgilge yetişpeyiz. Siz açılansanız dağı, süyünsünüz dağı, kaylasanız dağı, kaylavasanız dağı, köz açıklardın bardığı tuğur emez. Bunlar Müslüman emez. Bunlarga canınızda okulun bayt. Bunlar urgaçı olsa alar alın bayt. Nikeler, eğer erkek olsa bunlara kız berilbeyt. Ölgün olsa bizde mürzüge koyulun bayt. Bunlardın bardığı kapırda bizde açığa itip ketem. Nostrada Mustafa Vanga'da koşulordun başında tozoktun töründe oturuşkan bolup esepteled. Biz alardın bilgenin bilal var ve sebeptekinde bizim şeytanlar zandayı yok. Бирок Кудай айткан, пайгамбарыбыз айткан кабат айтып беребиз. Мен сизге айтып берем мынакей. Мен эмес Калыгулатабыз айтып берген, мен эмес Арстанбек Буйлашуу айтып берген, мен эмес көптөгөн Молдо Кылыч айтып берген. Такыясын колго алып кыз жигитти кубалар деген бар, этеги жок жеги жок чапан чыгар деген бар, атасынан баласы тапан чыгар деген бар. Булардын бардыгы ушул шариаттын негизинде, Кудайдын айтканы негизинде, пайгамбардын айтканы негизинде айтып берип атышат. Анан шайтандардын тилине кирип алып туруп, алам сырларына чыгып алып бир некени өйдөрүп аткан болсо, жарым жалган, жарым чын жарандардын көнү үчүн деп ага биз ишенбейбиз. Ага сиз канчалык кыйналганыңыз менен бул маселе ошол бойдон эле калат. Эгер да сиз чыгып туруп күн жок, күн жок деп көзүңүздү жумуп, кыйкырып башыңызды дагарага тыгып алсаңыз деле күн чыгып ишин кыла берет. Мына ошондой маселе булардын кафир бойдон кала бергендиги турган иш. Абакыр мырза, мына сизге суроо берилди. Мына бул маялардын календары жөнүндө суроо түшүп атат. Бул маялардын календары азыркы кездеги изилдөөлөр боюнча бул ушул кезге чейинки так календарлар деп эсептешет. Булардын календарында булардын 13 жылдык циклы бар. Мына кыргыздарда мүчөл жылдар деген 12 жылдык циклы бар, а маянын календарында бул 13 жылдык цикл менен эсептелет. Бул 13 жылдык цикл 4 жолу кайталанганда, же башкача айтканда 52 жылдан кийин алардын календары боюнча акыр заман келди деп эсептешет, аны атай күтүшөт. Мына ошол күндөрдө алар өздөрүнүн ар бир айылда өзүнүн жылдыз тоосу деп аталган тоосу болот экен. Ошол тоого бардык адамдар чогулушат. Боюнда бар аялдарды, жаш балдарды үйдөн чыгарышпайт дагы, калган элдин бардыгы ошол тоого барып күтүп отурушат. Ал күткөндө үркөр, бизде үркөр топ жылдызы деп коебуз. Ошол үркөр топ жылдызынын төөгө келгишин күтүп отурушат. Ошол төөгө келип, төөдөн уугандан кийин, же болбосо жогорку кульминациядан өткөндөн баштап, анан ошол акыр заман өтүп кетти дешет дагы, ошондон баштап алар кайрадан жаңыдан от жагышып, кайра сындырылган, талкаланган идиштерин кайрадан оңдоп жасашып, анан кайрадан жаңы турмуш башталды, жаңы заман башталды деп ушуну күтүшөт. Ал эми бул этнографиялык маалымат боюнча бул 16 кылымда жазылган маалымат. Ушул кезге чейин маялар өздөрүнүн байыркы ата бабаларынын салтын улантышып, алар колдонуп келишкен. Бирок ал жылдын өзгөрүшүн алып келбейт, бул өзгөчөлүктөрү алып келбейт, бул байыркы ишеним болгон. Бул ошол кайталанып, азыр бүгүнкү кезде маялар бул ырым-жырымды, бул салтты өткөрбөй калышкан. Ал эми маялардын календары жөнүндө дагы. Бул маялардын календары өзү 26 000 жылдык цикл менен аныкталат. Бул астрономиядагы бул күндүн прецессия кыймылынын 26 000 жылда бир жолу тегеренип кетишине байланышкан. Мисалы азыр жер шарынын, же болбосо дүйнөнүн уюлу деп коебуз, алтын казык жылдызында турат. Ушул алтын казык жылдызында ал жыл өткөн сайын бул өзү которулуп турат, 26 000 жылда кайра ордуна келет. Мына маялардын календарында ушул датаны, ушул жылды цикл кылып колдонушат да. Ошондуктан бул жылдын, күндүн жылдык кыймылына, планеталардын жылдык кыймылына булардын календары абдан дал келет. Ошон үчүн бул эң так календар катары эсептелет. Бирок ушул эле календардын негизинде акыр заман болот деп айтылган бул туура эмес түшүнүк. Бул дайыма ар бир 12 жылда күтүп жүргөн акыр заман, ошондой даталар ошол 21 декабрга туш келет. А бирок бул акыр заман келет деп түшүнгү айтуу бул туура эмес бул календардын негизинде. Эми урматтуу тергөөчүлөр, урматтуу радио көрөрмандар, бизге бир нече эсэмэс келген экен, ушуларга кыскача жооп берсек да, мектептер Чубак ажы сизди катуу сыйлаймын, көргөнүмө кубанып жатам дейт. Экинчиси, акыр заман дегенге ишенесиздерби? Эгер болсо кандай болот? Жер астын үстүн болобу? Дейт да, Абакир мырза, буга кандай жооп бересиз? Кыскача жооп берип койсоңуз. Бул эч кандай, бул жерде өтө коркунучтуу катастрофалык кубулуштар болбойт. Кадимкидей эле кубулуштар өтөт. Мисалы, 21 декабрды күн кыскарып жеткен күн деп эсептешет. Күн эң түн эң кыска болот да, түн эң узун болот. Мына ушул күндү бул өзгөчө көп элдер муну белгилешет дайым эле. Чилде түшөт, тагыраак айтканда, кыргыздарда чилде түшөт деп айтышат.
Мына бул жерде өзгөчө бир кулушту күтүүгө болбойт. Күмбүрк өлүшү мүмкүн, кар жаап коюшу мүмкүн. Анан өзгөчө башка жылдардан айырмаланган өзгөчө кулушту күтпөш керек. Азамат мырза, бул SMS-те келтир да, ушак айыңды тараткан адамдарды кандай деңгээлде мыйзам негизинде жазалоого болобу дейт. Ушагына жооп бересиз. Арабыздагы аскер адам жаныңыз экенсиз. Мыйзам негизинде бул боюнча дагы юридикалык жактан кандай экен ба уголовный болобу же гражданский болобу ал кодекстен карап коюш керек экен. Мыйзам негизинде кандай жазат ал бул жөнүндө бир мыйзам керек экен ушу маселе боюнча. Анан мындай деп жазылат да, ушу 21-чү күнү күн суук болот, 50 градуска чейин жетет деп атат, ушу чынбы дейт Бакыр мырза? Жок, мындай кескин өзгөрүп кетүүнү күтүүгө болбойт. Бирок мындай бир жылда өзү белгилүү бир мезгилдерде кайталанучу жылдын циклдык процесстери болуп турат. Мына быйылкы жылы бир аз кыш оорураак болушу мүмкүн. Мына Европада катуу кыш болуп атат. А эми ушул мына февраль, январь, февраль айларында ошол кат суук биздин чөлкөмгө келиши мүмкүн. А бирок жылдагыдан өзгөчөлөнбөйт. Бул кадимки эле жылдардай убакыт өтөт. Азамат мырза, мына гидрометеорология силерге таандык эмеспи? Алардын бул бир айлык божомолу кандай болмокчу? Бир айлык божомол быйылкы декабрь айыныкы жылдагыдай эле көрсөтүлүп турат. Осадка баягы жаан чачындын болушу баягы жылдагыдай эле норманын деңгээлинде болушу күтүлүүдө. Андай деле баягы башкача айырмаланып бир көбүрөөк болуп жаануу болгондо эч кандай кубуштар байкалууда. Жалпылап айтканда корко турган эчтеке жок. Корко турган эчтеке жок. Урматтуу радио кагармандар, телекөрүүчүлөр, азыр биздин замандаштарыбыз бар экен, суроосун кабыл алып койсок. Саламатсызбы? Угатабыз сизди. Байлар үзүлүп калды окшойт. Биздин дагы бир замандашыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык, угатабыз сизди. Сурак ажыга салам, суроо берейин дедим эле. Бериңиз. Менин бир таанышым бир айлык кылып кыз багып алды эле. Ошого обязательно арзан чакырыш керекпи же арзан чакырбаш керекпи? Рахмат, эми биздин темадан башкачараак болуп калды. Урматтуу ажы, кыскача бир жооп берип койсоңуз. Атайын чыккандан кийин. Ошол кыяматтын астындагы белгилерди сурап атат. Себеп дегенде ошол жанагы балдардын төрөлүүсү кээде багып ал деп аткан сөздүн ар жагында ошол башка бирөө таштап кетти деген дагы сөз болуш ыктымалы бар да. Бирок кандай болгон күндө дагы наристенин кулагына зан айттырган жакшы, ошол баланын кулагына биринчи убакытта кулагына эң жакшы сөз Алланын аты кирсин деген ырым менен айтылат. Эгерде атайын молдеке чакыруу кыйын болсо көтөрүп барып мечитке барып ошол мечиттеги айтылып аткан азанга дагы кулагын салган болсоңуз ошол жетиштүү болот. Кудай таалам өмүрү менен ыйманы менен берген болсун. Урматтуу ажы, сизге ушу сизди урматтап көптөгөн SMS-тер келди. Аларды жиберген баардык биз угармандарга, телекөрүүчүлөргө рахмат айтмакчыбыз. Алардын баарын санап отурсак, убактыбыздын баарын ушуга кетирип койчудайбыз да. Анан аларга чоң рахмат айтмакчыбыз. Момундай SMS келип атыптыр да. Акыр заманда Кудай тарабынан бериле турган 10 белги кайсылар дейт. Бисмиллахиррахманиррахим. 10 чоң белгинин биринчиси бул Даджалдын чыгуусу, экинчиси Иса пайгамбардын келүүсү, үчүнчүсү батышта бир жерде, төртүнчүсү чыгышта бир жерде, бешинчиси Араб жарым аралында жер адамдарды жутуп кетүүсү, андан сырткары Йемендин чоң оттун чыгуусу, чоң түтүндүн чыгуусу, андан сырткары чоң өрт каптап Йемендин башталып адамдардын баардыгы башка бир жерге келип калуусу, бир гана сириялык ушул нерседен аман калуусу, күндүн батыштан чыгуусу чыгыштан эмес, акырында адамдардын баардыгына жанагыдай улоо деп коебуз. Бул акырын ушулдун арасындагы бир нерсе чоң улоо Дабба деп айтабыз. Ошол ат сыяктуу жаныбар ошол чыгат, ошол чыккандан кийин кыяматка эң болот. Булардын баардыгы удама уда биринин артынан бири дароо кете бере турган маселе. Андан сырткары кыямат болгондо адамдар бирин бири тааныбай калат. Кыямат болгондо эмчектеги баласы бар аял эмчектеги баласына көңүл бура албай калат. Ошол убакта тоолордун баардыгы жана апаларыбыз сабаган жүндөй болуп тытылып ушундай бир өтө жаман абал келип калат. Бирок бул 21 декабрда болот деген сөз эмес, бул ошол кыямат болгон убакыттагы кыяматтын абалына кабар. Ага чейин көп убакыт бар деп коебуз. Биздин замандаштарыбыз бар, суроосун кабыл алсак. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Саламатчылык. Мен бул ажы байкеге халөт эле айтып коеюн деген. Бериңиз. Өзүм карап алып атам да деп айтам. Биринчиден ал байкенин айткан сөзү абдан туура болуп жатат, биринчиден Кудай таала, экинчиден бул кишинин айтканы бизге аябай жагып жатат. Эң туура сүйлөп жатат. Ошол себептен бул кишиге каалоо тилегимди айтып коеюн деген бала чакам менен. Рахмат. Биздин дагы бир замандашыбыз бар, саламатсызбы? Алло. Угатабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Шубак ажыга суроо берейин дегем.
Çubak Hacı, sağlaması bu. Akır zaman bol boyut dörtler de, siz kokus oşul 21 günü, şimdi akır zaman bol keselim ne var? İyinki günü, yedin, hatip arın, Rahmat. Kızıktı sıra verildi. Kızıktı sıra ki, emi bir tuğhanım, men gözüm açık emez. Şeytanlar mağa girgen emez, dem salıp namaz mencürgen adamın. Anı Dastan Sarıkulov, Canlar ve Usup Bayevçe, Cana Galayç ayıp koyuvası ile başka çıkma ayıta alıp. Biz oşol paygambarız ayıp etken o siyatlar negizinde aytabız. Muna uşunda belgiler gelgen bolsa, Kur'an-ı Kerimlik ayatlar negizinde, kıyamattın bolusunun astındağı özlerinin şartları degen bar da. Misal üçün adam 5. klaska barış üçün 4. klaska okuş gerek, 3. klaska okuş gerek degen var. Eğer de bağa törülgende erkekçe kız ekenin bilgi üçün bir alamatlar var. Kaysıl güzelerin karap durup törülgün erkeğe ekende bil valaz. Oşol siyaktı kıyamattın özünün belgileri bulut, oşol bilgi ayıp çatabız. Бирок ошого карабастан Кудай талам кыямат тап келген болсо, анда ага биз моюнсунабыз, биздин колубуздан эч нерсе келбейт. Бирок айта турган нерсе Кудай талам эч убакта өзүнүн айткан убадасына каршы чыкпайт. Бул жанагы белгилер болгондон кийин сөзсүз түрдө келет. Бул Кудайдын сөзү. Бул каршы чыгуу мүмкүн эмес. Аба кырмыза, эсемес келип турда мындай. Акыр заман болуп асмандан ташчу деген кишинестер бий дейт да. Бул жанагы планету битса жанагы сыяктуу бир комета сыяктуу сөз болот да. Кандай дейсиз? Albette asmandan taş düşüyor. Bu taşlarda meteorit de koyar. Bu gündün aylanasında 9 planetadan çıkarı 2000'den aşık, 3000'den aşık asman telleri var. Aların öte çoğunluğu da kişinekeyleri var. Alemi alınsa sınıkları daima şu gündün aylanasında kıymılığa gelip duruyor. Arganday tahsilerin atıyasında alar özünün kıymılığının trajektoriyasını özgürtüp dağı yerden orbitasına tuş gelgen mezgiller bulat. O şu yerge jakındap gelgende yerin tartılığına таласынын атчасында ал жерге түшө баштайт. Алар атмосферага келип түшүп келатканда жердин атмосферасына өтө чоң ылдамдык менен киргенде алардын ичке энергиясы жогоруп, температура жогорулайт дагы, алар көпчүлүгү жерге эрип кетет, жерге түшпөй калат. Анан биз жана асманда жылдыз учту деп коебуз. Мына ошол асман телорун, метеориттердин түшкөн мезгилдери, жерге түшпөй калгандар. Ошолордун айрымдары жерге чейин үлгүрбөй жерге түшкөн моменттер болот. Андай кулуштарды мына жакынкы эле өткөн 20-жылымда 1908 жылы 30 июнда Тунгус метеорити деген болгон. Ушул метеорит түшкөндө абдан чоң жарылуу болгон. Ал жарылуудан чыккан титирөөнү Иркутскийде ал турмак Германиядагы сейсмологиялык станциялар белгилеп калган. Андан чыккан үн бир нече жолу ушул жер шарын тегеренип чыккандыгы билинген. Ал жерде ошол түшкөн жерде диаметри 30 километр аймактагы токойлор өрттөнгөн. Бирок ал жердеги метеориттин бир да сыныгы табылган эмес. Аны окумуштуулар мындай деп түшүндүрөт. Бир чоң метеорит жерге келип түшүп келаткан, алардын алдындагы уруу толкуну деп коет. Ошол толкун өтө жогорку температурада көтөрүлөт, ал жерге келип түйгөн, а метеориттин өзү эрип бууланып кеткен. Ошонун натыйжасында талкалоону пайда болгон. Андан кийин келе ушул өткөн кылымдагы түшкөн метеориттердин бири бул 1947 жылы 12 февралда Сихотален деген токойго түшкөн. Бул жерде метеориттерден түшкөн калдыктары табылган. Ал жерде түшкөн калдыктары эң чоңу диаметри 26 метрге чейинки кратерди, чуңкурду пайда кылган. Алардын сыныктарынын бир 100 тоннага жакыны чогултуп алынган. Мындай кырсыкта мындай окуялар болуп турат. Бирок ушул кезге чейин ошол метеориттердин элдүү пункттарга түшүп, анан кыйроолорду пайда кылды деген илимде катталган жок. Бирок көмө ушул жанагы акыр замандын келиши жөнүндөгү дагы бир себептердин бири бул 1979 жылы Захари Ситчин деген Бакудагы шумерлер изилдеген окумушту шумерлердин мифте уламыштарын изилдеп ошол боюнча бир китеп жазган. Бул шумерлердин бир Нибури деген 10-чу планетасы бар экен. Ошол 10-чу планета 3600 жылга жерге жакындап келип турат. Ошол жерге жакындап келгенде жерде өзгөрүүнү пайда кылат деген бир уламыш жазылган. А шумерлер ошол Нибури планетасынын тургундарыбыз, биз ошол жактан келгендерибиз деп эсептешет. А бирок азыркы кездеги телескоптор менен азыр диаметри 10 метрге чейин телескоп 4000 метрге бийиктикке коюлган. Ошондой эле 300 километр бийиктиктеги орбитада диаметри 2,5 метр болгон чоң телескоптор менен күндүн айланасындагы бардык телелордун кыймылдарын регистрациялап, алардын траекторияларын эсептеп турат. Кандайдыр бир жерге таасир берүүчү болсо, ал алдын ала мурда бир нече жыл мурда аныкталат. А бирок азыркы маалыматтар боюнча андай жерге коркунуч алып келүүчү асман телосу жок. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио урматтуулар, корко турган эчтеке жок экен. Азыр биздин замандашыбыз бар. Саламатсызбы, угуп атабыз сизди. Алло. Угуп атабыз. Алло.
Саламатсыздар. Саламатчылык. Биз дарына байланышат керек. Айтыңыз. Чувак атына суроолор керек. Бериңиз. Биз бул көз ачыктарга барганыбыз туура эмес. Деп ойлойм да, эже туурабы. Чувак атына кыскача эле суроолор койду. Рахмат, болуп тур. Сурооңуз түшүнүктүү. Кыскача жооп берип койсоңуз, көз ачыктарды көргөн болбойт, барган болбойт. Эгерде кимде ким ишенсе ыймандан чыгат, эгерде кимде ким ишенбей туруп көргөн болсо 40 күн намазы кабыл болбойт. Таптакыр туура эмес, алар менен саламдашпаш керек, салам айтпаш керек. Бир дасторкондо олтурбаш керек. Телевизордон көрүп атышы ол КТР ушул жакта жаап өчүрүп туруп намаз окуш керек болот. Азыр биздин дагы бир замандашыбыз бар. Саламатсызбы? Assalomu alaykum, chubaga jaga salom barle. Ajikebe ushul azırkı Magdininin gelişi turalı sizdin oyuñuz qanday? Anan aytışat eken go alimder ushunun belgiler bolatat ushul malda dep anan keyin akır zamandın belgisini bir belgisini aytıştı ele biz uktuk elek alimden. Ushu yer jüzünde bir gana bir dağı mumu musulman kalmay qalğı çaqta akır zaman bolboyt dep. Rahmat. Darol hoca bir kutlu öğret. İmam Mahdi boyunca mesele ayet odat. Albette İmam Mahdi'nin gelir turasındaki kebir belgileri var. Bırak daha dili olsa İmam Mahdi'nin özünün kelgendeki turasında bizde dalilimiz yok. Bırak gelişi anık. Aga biz oşol gün kanti çıkan onu şensek oşunda ilişenebiz. Andan sırtkarı kıyamatın mayda belgilerinin biri ошол жер жүзүндө бардыгы мусулман болот. Эч кандай башка жөөттөрүн, дини дагы тарсаларын дагы дини калбайт. Андан сырткары барып-барып отур бир убакта ошол ушундай бир убакыт келет. Ата бабаларыбыз намаз дегенде окуган экен, намаз окуган экен, келим айткан экен деп айтып калышып, бирок мусулмандар дагы калбай кала турган бир убакыт өзүнүн доору менен келет. Ага чейин болбойт. Балким ушул доор бүткөндүр эсер убагында мына ушундай эле болгон жашоо биздин башыбыздан өткөн, биз эчтекени билбей калган учур келген. Аны айта турган нерсе ушул кыямат боюнча мен атайын макалам аят гезитине эртең эмес бүрсү күнү бейшемби күнү чыгат. Ошону окусаңыздар бир аз маалымат аласыздар. Азамат мырза, бизге смс келип тур, ушу 21 декабрда ошонун ар жак бер жагында 3 күн свет өчөбү дейт да. Бул тууралуу силерге эч кандай маалымат берилген жокпу? Ал боюнча бизде эч кандай маалымат жок. Анан дагы смс жиберген экен, деги тынч эле болобу же бир нерсе болобу дейт да. Мен эми атайын жазгандан кийин сизден сурап коелу албетте. Кудай сактасын, баары тынч эле болот. Ач кандай кооптонун кереги жок. Абакир мырза, мына өзүңүздүн кошумчаңыз бар экен. Мынабу акыр замандын белгилери жөнүндө бул молдоке айтып кетип атат. Эми бул жерде акыр заманды илимде бул акыр заман деген бул үч негизги чоң ааламдык кубулуштарга негизделиши мүмкүн да. Бул жанагындай жана айтып кеттик, чоң планетти асман телолорун жерге түшүшү алып келиши мүмкүн. Ал жөнүндө айтылып кетти. Андан башка мындай чоң аламат кубулуштарды мына жер алдындагы титирөөлөр. Бул дайыма жердин алдында өтө чоң энергия бар. Ошонун айрым учурлары ошол плиталарды жылдыруунун натыйжасында чоң жер титирөөлөрү болуп турат. Бул ошол алып келиши мүмкүн. Бирок мындай жер титирөөлөрүнүн кайсы жерде качан болору азыр илимде тактай албайт кайсы жерде экендиги. Бул андан кийин ушул адамдын колундагы турган бул акыркы заманды алып келүүчү дагы бир чоң бир адамдын өзүнүн колунда турган нерсе бар. Бул ядролук курал жарактар. Азыркы кездеги бул ядролук өлкөлөрдүн колунда турган ядролук куралдарды эгерде орточо эсеп менен алганда ар бир киши башына эсептегенде 150 килограммдан жарылгыч зат туура келет экен. А эгерде ушул ядролук куралдардын бардыгы бир мезгилде жарылууну алып келсе же кандайдыр бир бөлүгү жарылууну алып келсе бул акыр заманды алып келиши мүмкүн. Себеби ядролук согуш мезгилинде өтө чоң температуранын өзгөрүшү пайда болот, чаң көтөрүлөт, асманды кара булут каптап күндүн нуру жерге өтпөй калат. Мына ушул мезгилде бул болушу мүмкүн. Ошон үчүн азыркы кездеги бардык мамлекеттердин башчылары ушул ядролук согушту болтурбоо жөнүндө, аларды чыгарбоо, улантпоо жөнүндө келишимдерге кол коюшуп, алар жөнүндө дайыма сүйлөшүүлөр жүрүп турат. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, эң биринчи иретте ар кимибиз тынчтыкты сактоого аракет жасашыбыз керек экен. Азыр биздин дагы бир замандашыбыз бар, саламатсызбы? Алло, суроо берем так болот. Бериңиз. Эртеден бери айтылып атпайбы? Биз быйыл жайда майя оорусунун 84 жашта аксакалына жолукту элек да. Ошол айтыш боюнча ноябрь айы бүтүп декабрь айы бүткөндөй эле деп айтканда түшүндүрмөсүндө. Анан эртеден бери мынакей шуага жакшы түшүнүктөрдү берип атат.
Kur'an adamdı mıyızam oşu dağı o düşünüptü canavı görülgün dağı bir toruk tatır koysam su ağacı. Rahmat, siz kaydan yoluttuğunuz dağı kaçan emne masale oldular cirde? Kulda şu seminer bolgun. 12 mamleketten gelgen. Oşondo Maya urusunun 84 yaştagı aksakalı öz aytılı da bizdin kalendarlar tüzülüp gelip anan uşul günde siledik kalendarlar boyunca gün özünde panik olup atattı. Anan alak sakal aytılı da bu neyse jokko çıkılgan neyse. Bu oktyabr ayı bütüp 31-ci oktyabr bütüp. Kayra birinci noyabr ulangan dayla birinci papka bütüp ikinci papka dayla yaşa ulanat degen. Rahmat. Hazır bizim dağır zamandaşımız var. Salamatsız ba. Ала саламатсызбы? Мен суроо берейин дедим элем чубага жага анан профессор агайыбызга. Мен байкашымча күн батыштан чыгып калат деген сөзгө мен ишенем. Анткени менин байкашымча күндүн бир аз жылып баратканын байкаймын да. Жылдачы. Анан ушуга кандай деп жооп бересиздер? Сиз айтасыз bu mümkün emes, ayabay bir çoğun kanday bir güçtür koldanılat desiz. A çuvalacı siz bolsa bu ilimdülör menen şariattanday dal gelişüler bolot dep aytınız. A bu oşol bardığı kılgan Allah dep aytas ko. Anan eş nersege karabay eger de Allah kalasa anı dele kılıp koyalat da çınbı. Rahmat, birinci Avakir Mirza, mana siz cevap verseniz de Maya urusunun ökülü menen жолуктук дейт да, тетирисинче айтылып атат. Биз тиги интернеттен карап көрсөкчү, ошол 21 декабрдан кийин тетирисинче алтын доор башталат деген дагы пикирлер бар да. Мына ушуга карата өзүңүздүн пикириңиз кандай? Эми албетте, бул жерде бул жанагы Mayalarının kalendarı bütüp kalıptır. Anan giyin akır zaman bulu otukken degen. Bu tur emes düşünük. Bu canağı, bu emi bu sözünün gelip çıkışı. Cana kalendardın cana 12-52 yıldık sıkıldığın bütüşüne baylanıştı oluşu mümkün. Alar dile daima götüşüp, anan giyin andayın arıp turmuş tuğlantıp gelişet. Oşol erten canı turmuş baştaldı de vesep teşet. Misal oşonda, oşol sıkıldığın bütör günü, үйүндө кийиштердин бардык үйөкаттарын баарыныгын талкалашып, анан кийин жаңы заманды күтүшөт экен. Анан ошол күндөн баштап эртеси жаңы от жакты деп эсептешет. Жаңы идиш аяктары жасашат экен да, анан жаңы турмуш тууланышат. Анан биз эгерде биз ушуну туура деп эсептесек, анда эгер маялардын календарын тактыгын биз моюнга алсак, андалардын ырым-жырымдагы нерселерди туура деп алсак, анда бул жанагы жаңы турмуш уланат, жаңы заман уланат деген кишенсе болот анда. Азыр эле биздин замандашыбыз айтпады го. Октябрь айынын аягы, ноябрь айынын башы алардын календарын бүткөн күнү депчи. Мындайча айтканда бул календар такыр эле башкачараак болуп калып атпайбы? Календар дайыма жылышып турат. Жылышып турганы бул жерде бул өзү эгерде бул майлардын календарынын тактыгы бул жанагы дүйнөнүн уюлунун турушуна байланышкан да. Ошол дүйнөнүн уюлу которулат. Күнүгө өзү 52 минутадан секундадан которулуп турат. Ошол которулуп турат дагы ошол жанагы жердин календардын жылышына алып келет. Мисалы кыргыздардын календарында да ушундай болгон. Мисалы бул мына күн менен түндүн теңелиши мурда жана босого жана үркөр топ жылдыз деп коет, ошолордун ортосунда болгон болсо бул жазгы күн түн. Ал эми бул азыр бүгүнкү күндө жайга жыйылып калган июнь айына жайкы күн токтолу чекиде деп коет, 22 июнга жыйылып калган. Мына ушундай жылышуулар болуп турат. Булардын календары жанагы асман телелордун кыймылына так байланышкандыктан алардын календары дагы дайыма жылышып турат. Мына кыргыздын календары дагы ушундай жылышып турат. Чубак ажа, сизге суроо берилди, өзүңүз эстеп калдыңыз да? Биринчиси жанагы күн батыштан чыгуусу дегенде мен айттым дин өкүмдөрүнө илимдүүлөрдүн айткан мындай аксиомалары теоремалары туура келе берет. Эгерде ошол илим туура айтылматкан болсо, бирок илим көбүн эсе тажрыйбага таянып туруп, көп учурда ошол илимпоздор дагы ката айтып калыш ыктымалы бар. Ошондуктан шарыятка туура келгенин гана биз кабыл алып, туура келбегендигин өзүңөрдүн буюмдарыңар, өзүңөргө куржунуңарга салып алгалар деп аларга биз айтабыз.
Экинчи маселе күндү батыштан чыгарып койгон Кудай Таалам чыгыштан чыгарган Кудай Таалага батыштан чыгарып эч кандай оор эмес, бул Кудайдын өзүнүн буйругу. Андан сырткары жаңкы ысык көлдөн чалган жанагы Маян аксакалы менен жолугушкан көлдүк бирди гана айтып атат чоң белгилери туурасында. Чоң белгилердин бири ошол жер шаарын туман каптайт, түтүн каптайт. Tütün kaptayt bardığı. Bütün de yaşamında ört bolot. Andan sırtkarı oşol jerge İsa Paygamber tüşöt. İsa Paygamber tüşüp Daccalı öltürüt. Andan burada İmam Mahdi gelip oşol siyahtı köptügen çoğun belgileri var. Bul boyunca tayın Kırgız dilinde kitaplarda yazılıngan. Degele muna oşunday bir uşak ayındardan adamdar saktanuu üçün İmanga gelüü gerek dagı. Anan kıyamat kayımının belgileri turasında kitaplar 15 minut tok koyup turan çakan çakan kitaplar var. Ошолдорду окуп билип алган болсо, бардык маселеге акыл эстүүлүк менен караш керек болот. Анан кээде мисалы үчүн жанагыдай бир кадимки эле катардаган нерсени бир керемет катары көрүп албаш керек деп айткым келип турат мен. Бизге эсемес келиптир, урматтуу ача. Эгерде ким акыр заманга ишенсе, ал тозокко түшөт деп жазыптыр да, ушу чынбы? Ошол айткан адамдын өзү тозокко түшөт. Өзү түптүү тозокко түшөт. Себеп дегенде кимде ким акыр заманга ишенбесе тозокко түшөт. Адамдын акыр заманга ишенүүсү, акыр замандын болуусу бар экендигине ыйнануу ар бир мусулманын мусулманчылык фарзы. Ошого кимде ким ишенбей турган болсо тозокко түптүү барат. Себеп дегенде Куран Каримде көп жерде Аллах Таала ыйман келтиргендер жана кыямат күнгө ыйман келтиргендер деп айтылат. Буга биз ыйман келтиребиз. Бирок ошонун 21 декабрда болот дегендигин өзү эми жанагы биринчиден аксакал айтып атат календарь бүттү деп. Экинчиден мен ойлоп атам булар андай деле өтө бир биздин кыргыздар сыяктуу мындай бир акыл эстүүрөк эмес экен жана идиштердин баарын сындырып жок кылып жанагы зорго тапкан баланы кузгунчокко өлтүрүү дегендей кылып талкалап атышса алардан үйрөнүп ала турган деле бир таалимдери жок экен негизиненчи. Анан ошого баш ооруткандын кереги жок, бирок айткан сөз туура эмес. Бул бир акмак адам, динден чыккан адам өзү тозокко түшөт. Азыр биздин замандашыбыз бар, суроосун кабыл алсак, саламатсызбы? Угатабыз сизди. Угатабыз. Угатабыз. Мен кимби? Алло. Угатабыз. Мен адагы Чубак ажы суроо берейин деп элем. Бериңиз. Суроом ушул, мен Таластан чыгып атам. Угатабыз сизди. Чубак ажы, сиз бир сөздү кебирээк айтып атасыз. Мен атам деле чоң мол деле 1892 жылкы эле азыр мектеп көргөн киши. Суроо берсеңиз сурооңузду. Замандын белгилерин мындай айтчу эле. Анын 11-кисинин эң акыркысы адам баласында ушунча илим жетишкенде жер үстүнө баспай асманды учуп калат деп. Бул жагынан эмне айтпай калдыңыз? Рахмат. Биздин дагы бир замандашыбыз бар, саламатсызбы? Угатабыз сизди. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Сиздерге суроо берсек болобу? Бериңиз. Азыр айтып атасыздарга алтын доор башталат деп илимдер боюнчачы. Анан ошол алтын доор болгондо бизге кандай болуп калат? Ушул эле жашоо кайталана береби же башкачараак жашоо мүмкүнчүлүк келеби? Рахмат. Урматтуу ажы, сизге суроо берилди, дароо сиз жооп бересизби? Таластык бир тууганым айтканы туура, бирок Сагынбек мырзанын колунда микрофон турат. Бул кишинин тизгин колунда болгондуктан бизге убакыты ченеп берет. Мен сизге кыяматтын белгилерин баарын айтып бере турган болсом анда эч кимге сөз бербей эле өзүм ээ алышым керек болот. Бирок ага мүмкүнчүлүк жок. Бирок айта кете турган нерсе кыямат кайым болгондо адамдар учактар жаралат, самолеттор, машинелер жаралат, андан сырткары зына көбөйөт, андан сырткары фасык адамдар, мындай тексиз адамдар эл башкарып калат, адамдар аманатка бекем адамды кыянатчы деп, кыянат кылган адамдарды аманат деп калат, адамдар Куран окуганда акча бер деп Куран окугандыгына ижара төлөтүп калышат, андан сырткары аманат көтөрүлүп кетет. Адамдарда үйлөрдө аялдар башкарып калат, элдердин баары булжурак коркок болуп калат, аялдарды тентипрасияга кетирип жиберет деген бир канча аламаттары бар. Алардын баарын айтып отурсак анда ошол чындап эле кыяматыңыз келип калат. Демек сиз баягы адамдын жан дүйнөсүндө кыямат дегенди айтайын деп атасыз да? Жок, ошол жанагы кыяматтын кичине белгилеринин катарына көптөгөн белгилери бар. Мисалы үчүн эгерде кааласаңыз ошол аят гезитини санын алып окусаңыз, мен бир ошонун бир 30 келтирдим кичине белгилеринин биринен. Калыгулдун сөзүнөн келтирдим, Арстанбектин сөзүнөн келтирдим, Молдокылычтын сөзүнөн келтирдим жана албетте пайгамбардын сөзүнөн дагы келтирдим. Атаңыздын айтканы эң туура. Абакир мырза, бул алтын доор жөнүндө сөз кылды да, ошого карата өзүңүздүн пикириңиз кандай? Эми бул адам алтын адамдын аң сезиминдеги өзгөрүүлөр өтө мындай бир туюкка капталганда анан жаңыча ой жүгүртүүгө туура келет да. Себеби мурдагы ой жүгүртүүнүн системасы же болбосо мурдагы түшүнүктөр өзүнүн жашоосун уланта албай калат.
ошол уланталбай калгандан кийин ал жаңы түшүнүктөрдү, жаңы көз караштар пайда болуп, бул коомдун өнүгүшүнө да алып келиши мүмкүн. Мына 90-жылдарда ушундай биз мурдагы 70 жыл бою күтүп келген биз эң жакшы деген заманды бир паста өзгөрүлүп башка заманга туш келип отурабыз. Мына бул дагы ошол коомдогу башкача бир революциялык өзгөрүү болуп саналат да. А эми азыр дагы биз ушундай бир мисалы араб өлкөлөрүндө ушундай карама-каршылыктар күчөп, бийлик талашуу жүрүп атат. Мына андай мезгилдер кыргыздардан да өтүп кетти. Эгерде ушундай жаңы өзгөрүүлөр адамдардын оң сезиминдеги жаңы өзгөрүүлөргө алып келиши мүмкүн. Азамат мырза, мына буга чейин эле ушу акыр заман болот деген сөз бир нече жолу айтылды. Эми алардын баарын санап отуруунун эч кандай кажети жок. Жөн эле мындай адам катарында айтсаңыз да, сиз ушуга ишенесизби же ишенбейсизби? Мен бул 22-сінде 21-де 21-де болот дегенге мен такыршым, мен боло турган болсо 22-сінде көрөбүз аны. Жаңы жыл тосолдоп коебуз. Жаңы жыл тосолу, анан ошо жаңы жылга даярдык көрөлү, жакшы ниеттерди кылып, жакшы динибизди дитүүбүздү тоңдоп дегендей. Ошо жакшы мындай алдыга иш максаттарды коюп, жаңы жылга кам көрөлү. Мен айтар сөзүм ушул. Чоак ача, мына айтылып атпайбы, мынаки мыйзам түрүндө бул баягы жалган сөздөрдү таркаткан кишилерге жаза бериш керек деп атат. Ал эми шариятта ушу жалган сөздөрдү айткан кишиге кандайча жаза берилиш керек? Сиз билесизби, бизде могу зына кылгандарга, ойноштук кылгандарга таш бараң куруп өлтүрөбүз, уурлук кылгандардын колун кесебиз, ошол сыяктуу айтылып келет дагы. Жалган айткандар жөнүндө пайгамбарыбыз аль муслим улаяк деп, мусулман адам жалган айтпайт дейт. Бул деген сөз ошол жалган айтуу мусулманчылыкка такыр туура келбеген маселе деген сөз. Демек жанагы уурулук кылгандан дагы, башкыш кылгандан дагы чоңураак күнөө деп айткан болсо туура келет. Андан сырткары ошол жалган айтуу адамдын жүрөгүнө мөөрлөнүп, караңгылап бара отуруп, адамды тозокко түшүрө турган себеп болуп калышы мүмкүн. Бул өтө чоң күнөөлөрдүн катарына кошулат. Кудайга тоба кылып, тоба кылуусу керек болот ар бир адам жалган айткан адамдын. Урматтуу ажы, мына сиз элдер менен көбүрөөк баарлашасыз дагы, ушу өзүңүз ушу мусулмандар арасында лекцияларды окуп жүрөсүздөр да, мына ушу элге түшүндүрүү, элди тынчтуу максатында сиз өзүңүздүн бир аракетиңиздер барбы? Албетте, бул боюнча аракетти биз дайыма кылып келебиз. Себеп дегенде ыйманыбыз буйруган, жанагыдай маянын календары же жанагыдай бир анча мынчалар чыгып бир кыямат кайым болот деп айтпаган күндө деле биз ошону белгилеп кетебиз. Мына ошол жанагы гезитке жазып аткан макалаларыбыз ба, башка нерсе бар. Деги эле менин кайрылып айтаарым, бир туугандарыма, урматтуу бир туугандар, урматтуу мусулмандар, акыл эстүү болгула. Акыл эстүү болгула, акыл менен жүргүлө деп айтаар элем. Андан сырткары динибизди үйрөнгөнгө аракет кылгыла. Эшматтын сөзүн угуп, ташматтын сөзүн угуп эмес, биз менен сизди жараткан, ошол көз ачыктарды кошуп жараткан Аллах Тааланын сөзүн угуп, пайгамбардын осуятын угуп, ошол жөнүндө китептерди окуган болсок, биз туура азгырылбайбыз. Анан биз акыл эстүү адамдар ушак айыңдардын деңгээлинде, ушак айыңдардын таасири менен күн өткөрүп калган болсок, анда адам деген бир аздектүү атты булгап койгон болобуз. Мунун баардыгын шариаттын жолу менен кетиш керек. Талашсыз маселе адамдардын баардыгы бактылуу болгусу келет, бирок талаша турган маселе бактылуулукту ким кайдан табат деген маселе. Бирок талашсыз маселе бактылуулуктун баардыгы динде. Эгерде биз динибизди туура үйрөнгөн болсок, анда бүгүнкүдөй болгон жомоктордун баардыгына, жөө жомокторго ишенбейт элек, аны сурап да отурбайт элек, ал эмес мына ушундай берүү дагы таптакыр болмок эмес, башка нерсеге орун берилмек. Бирок кыяматтын белгилеринин майдалары, кичинелери келип турат, канчалары болду дагы болуп турат, чоңдору баштап элек. Ошондуктан кыяматка ыйман менен даярданганга баардыгыбыз аракет кылалык, ыймандан ажырабайлык деп айтаар элем. Абакир мырза, бизге смс мында келген экен, бүгүнкү күндө ошо өзүңүз айткандай жанагы кометалар учуп атат, булар жерге түшсө эмне болот деген пикирди айтып атат да, алардын чоңу же кичинеси барбы деген пикирде. Бул абдан күндүн айланасында кыймылдаган, айтып кеттик, 100 000 ашык астероидтер бар. Алардын баардыгын өлчөмдөрү ар кандай. Метрден баштап 1000 км чейинкилерди астероидтер деп аташат. Эми ошолордун кичинелери чоңдору түшкөндө ошол өлчөмүнө жараша жерге ар кандай кокустуктарды алып келиши мүмкүн. Андай түшкөндөр дайыма катталып жүрөт. Алардан түшкөн метеориттердин сыныктары бул илимде өтө чоң баалуу бир белги катары алынат дагы, бул атайын сакталып, ал изилденет. Ошол асман телорунун түзүлүшү кандай экен, алардын составында кандай заттар бар экен деп изилденет. Эми Абакир мырза, кечирип коюңуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио көрөрмандар, бизге бөлүнгөн убакыт аяктады. Бүгүн акыр заман айын кеп деген темада сөз болду. Студиябыздын меймандары Аалым Чубак Ажы Жалилов,
Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин калкты жана аймакты коргоо бөлүмүнүн ага офицери Азамат Койчубеков жана Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук Университетинин астрономия илими боюнча окутуучусу Абакир Калыбеков болушту. Силерге ушул кызыктуу маекур бергениңиздерге жана элди тынчытканыңыздар үчүн чоң рахмат. Ал эми сиздер менен студияда Сагынбек Абдыкалыков болду. Эфирден кайрадан жолкунганча чейин саламатта калыңыздар.